Мусулманды урматтоо 22. Абу Саид Худри менен Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мусулман киши мейли чарчап же оорусун, мейли кайгырып же санаа тартсын, мейли түйшүккө дуушар болуп же бир нерседен кооптонсун, атүгүл бир жерине тикенек сайылсын, Алла Таала күнөөлөрүн кечирбей койбойт». Абу Саид Худри менен Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мусулман киши мейли чарчап же оорусун, мейли кайгырып же санаа тартсын, мейли түйшүккө дуушар болуп же бир нерседен кооптонсун, атүгүл бир жерине тикенек сайылсын, Алла Таала күнөөлөрүн кечирбей койбойт». Абу Саид Худри менен Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мусулман киши мейли чарчап же оорусун, мейли кайгырып же санаа тартсын, мейли түйшүккө дуушар болуп же бир нерседен кооптонсун, атүгүл бир жерине тикенек сайылсын, Алла Таала күнөөлөрүн кечирбей койбойт». Бухари.